Саламатсыңарбы, урматтуу Ош шаарынын Амир Темур аймагынын жашоочулары, тургундары! Сиздердин аймакта кандай көйгөйлүү маселелер болсо, кандай суроолор болсо, ошого жооп берели деп келдик. Болду, мына жаңы автобустар келгенден кийин силерге ашкан автобустарды коюп берем деген. Элдер кыйналган. Бул жака дополнительный катталып жардам бергиле деп. Анан баары майлуу сүттүү жерге аларды коюп коюп туруп, анан, конечно, башка жака барбайт да. Бир бала ойной турган аянтча беришиңизди суранабыз. 10 көчө бар, баардыгы болуп 135та столбаны баардыгын жазып чыктым. Опораларды быйыл алмаштырып беребиз, буюрса, баарын жетишкенге аракет кылабыз. Опораларды алмаштырып беребиз, буюрса. Остановка жок, остановка. Ким каерге барышын билбейт. Быйыл 2023жылы 10 остановка куруу каралган. Бул жака дагы МАПтын жетекчиси дагы бизге заявка түшкөн. Курулат быйыл, кудай кааласа. Быйыл курулабы? 2023жылы. Бар, даяр турбайбы? Мына мен азыр угуп атам. Канчадан бери турат алтыра? 2 жыл болду. А эмнеге келбейсиң, мага кайрылбай? Мына кайрылган эмес өзү мына. Все, мына алып туруп, өзүң карап туруп коюп. Эртең мага келиң, азыр чыгың, мен эртең бизге жакшы болот разгрузка. Дагы кимде бар? Келгиле, коюп берем. Үч, төрт маршрутный бригада, линиялар турат, бирок биз жакка эч кандай маршрут барбайт үч күнгө чейин. Жаңы автобус алган атабыз дагы. Ошондо биз кошуп беребиз бияка дополнительный. Талашпагыла, буюрса, баары жетет баарыңарга. Бул жерде мына силердин көйгөйлүү маселеңерди уктук, кагаз түрүндө да берип атат. Эми бул жерде биз сөз боюнча калбаш керек. Бул жерде биз ар ким өз тармак жетекчилерге, кимге кандай маселе болсо, ошонун баарын булар аткарат. Анан жылдын аягында аткарышы менен биз жоопкерчилигин карайбыз. Бул жерде ойлобогула, сөз калып калат деп. Буюрса, ишке ашатын көпчүлүгүн ишке ашырабыз.